Монда чаяндын баласы турат. Быйылкы кулун. 10 эркекти достор, туугандар алды эле. Ошонун бири Кубаныч акенин үйүндөбүз бүгүн. Ассаламу алейкум. Урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар? Амансыздарбы? Мына Кызыл Жылдыз айылында жүрөм. Ноокенден. Кубаныч акенин бул өспүрүмү бар. Бул өспүрүмдүн атасы өтө күчтүү ат болгон. Эрлан Палбандын Айфон деген аты болгон, кийин өлтүрүп алышты. Кара, өтө күчтүү ат бар эле. Ошонун баласы бул. Бул мына кошуна айылда Эралы деген балады болчу эле. Кийин ал ушул Кубаныч акебизге саткан. Ошондон бери Кубаныч акенин колунда. Кубаныч ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ке, Жантөре. Келдик. Тынчсызбы? Жакшы отур. Жакшы. Бул айфондун баласын сатайын деп атасыз. Айфон баласын сатайын деп. Кичине акча керек болот эле. Бул жашы канча болуп калды азыр? Кышты. 3 жаш. Бир жыл болуп калды алганыңызга? Былтыр ушул убакта. Былтыр ушул убакта. 21 дейт. Тавро. Бул айфон Момбековда Эрлан чапчы эле да. Ошонун аты эле. Ооба, ошолордон чыккан. Балтакадан чыккан ат экен. Ооба. Балтакадан барып сурап сактап эле алып эле кетет. Сизге Эралынын колунан келген, а? Мага Эралыдан келген да. Бул бактыңыз, мүнөзүн баарын билип болдуңузбу? Мүнөзү өтө жоош. Ушу балам эле багат. Балам өзү карайт. Өтө жоош. Бала чакага жетелегенге, минген баарына жакшы. Бул туруп калган окшойт го ат, а? Бир 20 күндөн бери минилбей эле турат. Азыр миндиңиз? Азыр минил, азыр алып чыгып. Ошо басарындагы жакшы неме болбой атат Ооба, азыр. басканын унутуп коюптур. Мал таладан токтогондо токтогон, ошо ойдон турат. Балам окуйт деген. Анан энди дагы көбөйүп кетти өзү негизи, азайтыш керек болду да. Жылкычы болуп атсыз да үйдө. Ооба. Берки Урмат акадан алган тай, чаяндын баласы эмне болду? Чаянын дагы бар. Берки шериктериңиз көбү сатып бир да кулундарды. Ага, көбү сатып атышат го. Жакшы акчага сатып. Жакшы. Бу айфондун баласын да Буту колу таза. кабагы. Тишин азыр жаңы сайып баштады. Баштады окшойт. Тишин көрсөтүп коелу. Көрсөтөлүчү. Мына. Бак. Азуу чыгарып атыптырбы? Азуу. Бөртүптүрбү? Жок экен. Жок экен, а? Кичине бөртүп калыпты, бирок мына жок экен азыр. Бул азыр быштыбы ошондо? Бышты. Жазга жаңасы. Эми бул жаш нерсе. Бунун айта турган деле, мактай турган жери жок азыр. Эч нерсе көрө элек, а? Элек да. Колдо эле турат. Буга чейин деле мына колдо турган. Жазда жайлоого барып келди. Жайлоого минги болуп келдиби же жөн эле жүрдүбү бош? Мингиде жүрдү. А, мингиде жүрдү. Мингиде. Улан ака бар го. Уланы. Ошондо ошол минип жүрдү да, минилип жүрдү. Анан күздө келип мал бакты берди. Бул жайлоодон арык келдиби? Таза арык келди. Болушунча мен дедің, а? Бул жайлоого чыккандар атты куп тарбиясын келтирет да. Өзү негизи заказ ошондой болгон болчу. Раса арытатып бер деп, жакшы арытатып минип бер дедим да, жакшы келди. Анан бирок тез оңолду келгенде. Мына. Этеги аркамда эле. Азыр бир 15 күн, 20 күндөй болуп калды, турат да. Жөн эле турат. Кубаныч ака, бул ден соолугу жанагындай путу колунан травма алып неме болуп калган эмеспи? Тазабы? Ден соолугуна жооп. Жооп бересиз, э? Ден соолугуна жооп берем да. Таптаза. Мына, достор. Буттарында бүт баары жакшы. Көкүрөгү, мына буту, колу мына таза. Туягы дагы жакшы экен. Такалары деле жакшы экен, а, жаңы эле экен. Така да жакшы турат деп. Мына. Аспайсың, жөн эле такалай аласың. Мына жаш балдар мине берет, а? Жаш балдар минет. Ну, ушу балам минет да ушу. А бир аз мингенден кийин ат дагы өзүнө келип, басарын табып, неме болуп калат. Кубаныч ака, эми бул айфондун баласын канча баа коесуз? Мындай сатыла турган кылып эле айттың, ака. Жакындатып элеби? Ооба, жакын эле кылып айтам. 220 дейм. 220. Мына. 220га. Атасын көрүп калдыңыз белесиз? Көргөм. Көргөнсүз, э? Көргөм, ошо кызыгып калдым эле да. Атасын көргөм. Бою азыр 1,60 бар. 1,60 чыгат бою. Өлчөсө деле болот. Ушундай маалымат, достор. Кимге жанагындай тектүү ат керек болсо, мына өспүрүм. Мындан ары уже жанагы кыргызда сөз бар го, асыйынды асыра деп, мына. Асый болуп калыптыр, мындан буяны асыраш керек. Колдон келишинче тарбияны беришкен. Мына багууну дагы багып коюптур. Колго жоош дейт. Баары. Нары. Ордунан поворотторун көргөзүп койчу бери буруп. Ордунан айландырчы. Айландыра бер. Жакшы. Тарбияны жакшы эле алыптыр. Эми буну чуркаткандын эч кереги жок, достор, бул турган нерсе. Өтө жеңил. Аны алып чуркагандары. 220 миң, а? 220. Адрес Кызыл Жылдыз айылында, Ноокенде. Буюрса, Кубаныч ака, телефон номерди озеке айтып коюңузчу. 0555 76 17 25. Мына, достор. WhatsApp'та ушул номерде. Ушул номерге чалып калган кенен кесир. Жай сураштырып, сүрүштүрүп дегендей, соодан кыла бересиздер. Албетте, кеми болот. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкынын чоңуна кирип калат булар. Дагы чоңоёр. 2 асырга чейин чоңоет дейт го. Өспүрүм да эми, жакшы нерсе.